Проспект Мира, Айни көчөсүнүн кесилишинен эки бөлмөлүү квартира сатылат, туугандар. Манас университетинин өйдө жагы болуп калат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайм десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө ээси деп жазылып турат. Азыр мына бул Проспект Мира, азыркы аты Чыңгыз Айтматов проспектиси. Бул жагы болсо Айни көчөсү, экөөнүн кесилишинен эле чыгыш тарапты карай келсеңиздер, мына бул квартирада сатылуучу, бул домдо сатылуучу квартира жайгашкан. Жанында Манас университети, ылдыйракта БГУ Азия Молл, так, политех, баары жакын болуп калат, туугандар. Дагы эмне маалымат? Шаардын бурчунда жүргөн көптөгөн эле автобус, маршруткалар бул жерден жүрөт. Чыңгыз Айтматов проспектисинен, туугандар, Айни менен киресиздер. Киргенде эле мынакей оң тараптагы бул дарбазадан кирсеңиздер, сатылуучу квартиранын короосуна кире аласыздар. Так, короосунда машина койгонго жайы, анан аркы төрүндө балдар ойногон аянтчасы. Негизинен короосу кенен эле экен. И бул тараптан, бул подъезд менен экинчи этажга чыксаңыздар, сатылуучу квартира экинчи этажда жайгашкан, туугандар. Мынакей, туугандар, бул эки бөлмөлүү квартирабыздын кире бериши. Жалпысынан 50 квадрат метр болгон эки бөлмөлүү квартира үч кабаттуу үйдүн экинчи кабатында жайгашкан, туугандар. Анан бул жакта ванна, душ өзүнчө бөлмөдө, ажатканасы өзүнчө бөлмөдө жайгашкан. Плюс ылдый жакта жанакындай оокаттарды сактаганга подвал да бар экен бир аз, туугандар. Андан ары бул жакта бир бөлмө, чыгыш тараптан жана түндүк тарабынан терезеси. Мына сериясы Сталинка болуп калат экен, туугандар. Так, бул жакта экинчи бөлмөсү. Мынакей Манас университети терезеден эле көрүнүп эле турат. Манас университетте окуган балдарыңыздар болсо, ол жактан эле окуу жайын көрө алат экен, туугандар. Анан Чыңгыз Айтматов проспектиси жагынан дагы терезе орнотулган. Так. Андан ары дагы эмне маалымат? Отопление центральный, ысык суу, природный газ, баары бар экен. Документ боюнча техпаспорт, купли продажа, баардык документтери бар. Алсаңыздар эле, сразу эле оформление дейт үй ээси. Анан бул жагында кухнясы, мынакей газовый плита, раковина, кухонный мебелдер. И мына үйдүн коросу бул жагынан көрүнүп турат. Жана айткандай, машинеге место бар парковкага. Дагы эмне маалыматы? Баасы бул квартиранын 65 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0500 07 05 91, 0500 07 05 91, туугандар. Тегерек четте мектеп, садик, ресторандар, английский могу жерде курстар жана ошол сыяктуу керектүүнүн баары жакын, туугандар. Окуу жайлар, дагы бир жолу кайталап эле коеюн, эки жолу кайталадым, комментарийге жазып жүрбөңүздөр. Ушундай балдарга окуу жай жакын жерден квартира издеген дос туугандар менен бөлүшүп кетиңиздер. Манас, ой, Чыңгыз Айтматов проспектисинин жээгинен квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.